Урматтуу депутаттар, урматтуу төрага, мен дагы жалпы шейит кеткен биздин жоокерлерибизге, баткендик жердештерибизге баарына көңүл айтат элем. Ошонун арасында биз ошол жерге барганда, урматтуу төрага, былтыркы Баткен окуясында болгон окуядан кийин ошол жерде МЧСке топтолгон элдердин жардамы боюнча сурап отчет алышыбыз керек. Элдерде бир топ ошол жерде ушунчалык ишенбестиктер пайда болуп атканын айтышты. Мына бүгүнкү күнү жалпы кыргыз элине баарына терең ыраазычылык билгизем. Бардыгы колунан келгенин бардыгы жашына карабай, карысына карабай баары ушул жерде акчасын топтоп берип атат. Мына ушул акчалар дагы эртең туура багытка колдонсо деп айтат элем. Ошоларды бардыгын бул жерге алып келип, эртең отчетун бере тургандай кылышыбыз керек. Топтоп берет экенбиз, аягын чыкпай калып атат. Ошол жердеги жергиликтүү лейлек жерине барганда ошол жердеги элдер айтып атат. Былтыркы топтолгон 500 миллиондун 5 тыйынын дагы биз бир жерден көргөн жокпуз депчи. Мына ушулар боюнча толук маалымат алыш керек. Элдердин ошол жерде күндө бала чакасын ар жака көтөрүп качып жүрүшөт. Ошолардын суранычы бизге ачкадан да калбайбыз. Бизге эң биринчи кооптуу жайларга ошол жерге техникаларды алып келип, биздин солдаттарыбызды бардык ок дарысы менен камсыздап, ошол жерде бизди коргой турган адамдарды биз жакшы деңгээлде ошол жерде коюп бергиле деген суранычын өткөзүп атат да, айтып атышат. Урматтуу төрага ушуну сөзсүз түрдө көңүл буруп, отчетторун алалы. Рахмат.